сыйынуға вақыт жоқ. Бұл сөздер сізге таныш па? Балким бұл сөздерді сіз түзден түз айтпай шығарсыз. Бірок Джошуаның ұшындай абалы таныш болса керек. Сыйынуға емес, андан башка көрүнүктүү нерселерди кылууга да вакыт жетишпей жаткандай сезилет. Таң аткандан күн батканга чейинки вакыт зымыра учуп жок болуп кеткендей болот. Кызыгы, ошол учуп бараткан вакытты өз кызыкчылыгыбыз дегенде кармап калабыз. Эс алууга, кафе ресторанга барууга, окууга, уйкууга, досторго, жакындарыбызга вакыт табабыз. Бирок сыйынууга келгенде вакыт дээрлик табылбайт. Таң атканда өзүбүздү иретке келтирип, анан тамактанабыз. Ортодо жаңылыктарды угабыз, көрөбүз, окуйбуз. Түнкүсүн келген, жоопсуз турган чалууларга, SMS-терге жооп беребиз. Балким дагы кимдир бирөөлөргө чалып, маанилүү нерселерди сүйлөшөбүз. Бирок сыйынууга вакыт табуу кыйындай сезилет. Чынында ушул нерселерди кылганга чейин деле бизде сыйынууга вакыт бөлүү мүмкүнчүлүгү бар болчу да. Өкүнүчтүүсү колдонбой калабыз. Анан кечке чейин жашоо менен алып урушуп отуруп, үйгө да жетебиз. Келип, кайсы бир жыйналбаган нерселерди иреттеп, кечки тамак жасап, чогуу отуруп тамактанаттырбыз. Анан ар ким бөлмөлөрүнө жөнөйт. Эми даана сыйынууга вакыт болду окшойт. Жок, кайра эле жок. Телефонду тешетик деп, YouTube'дан, башка жерден кызыктуу сезилген нерселерди көрүп жатабыз. Бир аздан соң уйку келип баштайт. Уйкуга кеттик. Ооба, кечээ сыйынууга вакыт болбой калды. Бүгүн буйурса сыйынып, Кудайга ыраазычылык, муктаждыктарымды алып келем деп жакшы ойлонот чыгарбыз. Бирок кайра эле кечээки күндүн көчүрмөсү бүгүн да болот. Уакыт өтүп, мындай күндөрдү чогултуп отуруп, бир ай болуп калган. Анан өзүбүздү ашкерелегендей болуп, кийинки айда сыйынуучу адам болоюнчу дейттирбиз. Антип жүрүп деле, айларды кошуп отуруп, жаңы жылга жетебиз. Жакшы тилек кылып отуруп, бул жылы Кудай менен болгон мамилем жакшы болбой калды. Кийинки жылдын башынан баштап, сыйынууга, ыйык жазууну окууга көңүл бурам деп жатып, балким көптөгөн жылдарды өткөргөндүрсүз. Эгер ушул сүрөттө сиздин жашооңузду чагылдырган болсо, андан ары укпай эле токтотуп, тынчыраак жер таап, канчалаган шаан шөкөттү, бирок сыйынуусуз өткөргөн күндөргө чекит коюп, жаратканга ыраазычылык айтып, анын алдына келиңиз.